Боркер мээримдүү Аллах Тааланын аты менен баштайбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу жаштар. Бүгүн сиздер менен биз талкуу кыла турган тарыхты тастыктап, тарыхтан таалим сала кыла турган күн бул үркүн темасына кайрылабыз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Жаштарга сиреп чолуп келген коноктор тааныштырып өтсөм, 66-чы мектеп гимназиясынын мүдүрдүн орун басары Махабат Айдарылова эжебиз. Да журналын башкы редактору Сейитбек Идрисов. Үркүн тасмасынын режиссёру Мухтар Атаналиев агабыз. Дин таануучу коомдук ишмер Улан Усупов агайыбыз, кош келдиңиз. Анда урматтуу агайлар, сөздү сиздерден баштасак, ушул мынакей жаштарды үркүнгө болгон кызыгуусу, берилүүсү, тарыхты тастыктап, ушул жаштарыбыз тарых билип калсын, динибизди, тилибизди билип калсын деген максатта келип отурасыздар. Кадамдарыңыздарга Кудай Таала сооптор жазсын. Анда сөз сиздерде. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу окуучулар, урматтуу агай эжелер, урматтуу бүгүнкү талкуунун жолугушунун катышуучулары. Биринчиден мен сөзүмдү мындан кийин эч качан эзели кыргыз элинин башына мындай кыямат апаат болбосун деген тилек менен баштаймын. Өзгөчө бүгүн жума күнүндө турабыз. Жума күнүндө дагы бата дуба тилектер кабыл болчу сааттар, убакыттар бар. Бул нерсе кыргыз элинин башында дайыма жандуу сакталыш керек да. Өзгөчө биз ушул кыргыз элинин башына келген ушундай кызыл кыргын, кайран элинин башына кандай гана азап тозого өтпөдү. Бирок үркүн өзгөчө бир окуя, өтө көп сандагы ал кезде статистикалык маалыматка карай турган болсок, 16-чы жылкы үркүнгө чейин кыргыз элинин саны 1 миллионго жетпеген эл болгон. Ошонун ичинен 200 миңдин тегерегинде эл ошол келип баягы жазалоочу аскерлердин огунан жолдо баратып дайрадакканыганча, ашууда тоңгонуганча, карышкырга жем болгонуганча ооруп чалыгып жете турган жерине жете албай ошол тоодо белде ашууда калганы канча, Кытайга барганда ал жерде дагы ошол талканга жана башкага берилип кеткени канча жана ал жакта дагы кырылганы канча. Ошентип отуруп ошол 200 миңдин тегерегинде элибизди жоготконубузда. Ошол нерсени элибиздин акыл эсинде мындай жандуу сакталыш үчүн биринчиден бул окуяга мындай кайдыгер мамиле жасабаш керек, экинчиден биз маалыматтарды бүкүлү билип коюшубуз жетиштүү эмес эч качан. Үркүн бир кайгылуу окуя болду деп эле жатталма сүйлөмдөр менен билбешибиз керек. Биз деталдуу билишибиз керек. Бүгүнкү күндө дагы ошону өзүнүн атасы күбө болуп, же болбосо чаматасы күбө болуп, ошондон бери ооздон оозго, кулактан кулакка өтүп келе жаткан маалыматтар бар. Кечеки документалдуу же болбосо даректүү фильмде ошол нерселерди көрдүк. Ошол сыяктуу даректүү фильмдер тартылыш керек, дастан түрүндө үркүндөр айтылыш керек. Ошол эле Жусуп Турусбековдун, ошол эле Мукай Элебаевдин, Касымалы Баялиновдун ошол эле чыгармалары бүгүн кайрадан басылып чыгыш керек үркүн жылына карата. Ошол эле учурда алардан кем калбаган повесттер, романдар бүгүн жазылыш керек. Эгерде жүрөктө, акылда ошол сезимдер болбосо, өчүп баратса аны жандуу сактоонун жолдору ошол. Мына Мухтар Атаналиев абайыбызга, байкебизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Себеби үркүндү мына тартып отуруп дагы бир үркүндү башынан өткөрдү болуш керек. Ошол эле киши ошол эле азап тозокту 6-7 ай тартабыз деп бир канча тоскоолдуктарды сабырдуулук менен жеңип өтүп, мына финишке ийгиликтүү жетип, элибизге ушундай чоң белек тартуулап жатат. Ошол кинону көрүшүбүз керек. Ошондо кинолор, видеороликтер тартылыш керек. Үркүн жылында 100 жылдыгы болуп атат, мына үркүндүн 100 жылдыгы. Тарых дайыма кайталанат. Тарыхтын ушундай бир өзгөчөлүгү бар. Үркүн болуп өттү деп элестетпегиле, эртеңки күнү биз кайра да үркүшүбүз мүмкүн, эгерде үркүндөн сабак албасак. Эгерде ошол үркүн мезгилинде мына Мухтар агам туура айтып атат, ошол мезгилде ошол бир канча адамдар себепкер болуп турабы, ынтымак биримдикке келе албай, бир жакадан баш чыгара албай, бир жеңден кол чыгара албай, ошонун айынан тиги баланча деп чечип, тигилер жок биз орусларга кол көтөрбөйлү, тигилер жок биз көтөрүлөбүз деп бири бирин укпай ошондой болгондуктан анан эл чабылып калган. Андан сырткары ошол жазалоочу аскерге ошол падышалык Орусиянын бияка келип баягы кыргыздар талкалайбызда келген аскерлерине туруштук бере ала турган күч кубатка ээ болбогонубуз, туурабы? Ошондой деңгээлде армия аскерибиздин жоктугу, мындайча айтканда ошол кезде баягы аскерий куралдарыбыздын жоктугу, курал жарактарыбыздын. Демек бул эмнени каңгуулайт, бул эмнени түшүндүрөт? Биз дайыма ошол тарыхта болуп өткөн нерселерден сабак алышыбыз керек. Тарыхтан эки нерсе алынат: бир сабак, бир өрнөк. Сабак кетирилген кемчиликтерден алынат.
бир уру бир уруну чапкан, бир батыр бир батырды өлтүрүп койгон, кыргыз менен казактын согуштары башкалар. Бул тарыхтан алына турган сабактар. Ошол учурда өрнөктөр бар, ийгиликтер бар. Мамлекеттүүлүк курулган, кыргыз каганаты курулган, Мухаммед кыргыздар деген чыккан, баатырлар, балбандар чыккан. Ошолордун баарын даңаза кылып, ошолордун деңгээлине жетип керек болсо, алардан артык ча ишке, ийгиликке жетишибиз керек да. Анан бүгүнкү күндө бул бир гана 10-чу Д класстын масштабында өркүндү эскерүү туура эмес. 10-чу Д эмес, жалпы мектептин, жалпы элдин керек болсо ар бир үй бүлөдө үркүн жөнүндө китептер, үркүн жөнүндө кинолор айтылып, ата-эне балдарына мектепте да айтылып, эл жерде айтылып, өзгөчө ошол үркүн жөнүндө билгени бар адамдар ушундай жолугушууларга келиш керек. Айтыш керек туурабы, ал Кочкордо болобу, Көлдө болобу, Чүйдө болобу, ушундай жолугушууларга чакыргыла ошондой аксакалдарды, ошондой аталарды, бабаларды. Бүгүн да көзү тирүү, айтайын деген сөзү бар, айтайын деген кеби бар, силерге айтайын деген акыл насааты бар. Ошол ата бабабыз көргөн нерсени көрбөсө дагы ошо көргөн адамдарды, көрүп калгандарды чакырып, алардын сөзүн угуп коюшубуз керек. Ошон үчүн ушундай кинофилмдер, даректүү фильмдер бирөө эле жетиштүү эмес. Муктар агабыз баштап берди. Эми башка кыйындар таштап берсин. Мындайча айтканда үркүн жөнүндө көптөгөн кинолор тартылыш керек, даректүү кинолор тартылыш керек. Андан сырткары радио уктуруулар, телеберүүлөр, андан сырткары газета, журнал, жалпы медиада чагылдырылып жазылыш керек. Эртеңки күнү силердин араңардан күчтүү-күчтүү акын жазуучулар, журналисттер чыгыш керек. Ушул теманы өз деңгээлине жеткире тургандай кылып, өзүбүздүн кийинки муунга жеткирип бербесек, бул нерседен биз татыктуу сабак албаган болобуз. Бул ар кандай ошо телеберүүлөрдү, ар кандай иш чараларды өткөзүп, ар кандай кинолорду балдарга балдарга жеткизүү үчүн практикалык. Рахмат, рахмат, жакшы. Муктар агай, бир маалыматтарда ушул 500,000 жакын, бир маалыматтарда 200,000, бир маалыматка 130,000 деп жүрөт да. Эми сиз баягы тартып, ошо менен жашап, мына канча жыл тарттыңыз, анан деги эле биздин ушул өтүп кеткен ата бабаларыбыздын эмеси кандай? Сиздин көз карашыңызча канчага жакыныраак болот экен? Азыр кызым айтпадыбы, жанагы үркүндөп коюлган деп, жалпы туура эле. Бирок 2010 жылы бизде площадьта эмне деп айтабыз, көтөрүш болуп кетти дейбизби, бир нерсе болуп кетти деп атпайбы? Анда эле кээде мынтип коебуз, ызычуу, жана ызычуу болуп кетти го деп кое беребиз да. Ошондой эле бир ата бабабыз коюлуп калган ат экен, ошон үчүн айтыла берет, эч нерсе болбойт, айта берели. Бирок биз билели ошонун аркасында эмне турат, эмне окуя болгончу. Анан мына 700 азыр Улан мырза айтып кетти, 700 канча миңден 1,000,000 жетпеген сандагы адамдар болгон экен кыргыз эли ошол убакта. Анан эми ошонун 30% деп айтылып келатат, демек 200,000 тегерегинде киши болгон да. Бирок так маалымат эмне үчүн жок? Анткени буну эсептеген киши жок да. Өзү өлүп качып кетип атса, анан ал кайда бирөөнү эсептеп отура турганга дагы убакыт жок болгондуктан так маалымат болбой калган. Ошол жерде канча адам бар эле, канчасы качты, канчасы жолдо өлдү, канчасы Кытайда барып калып калды, канчасы кайтып келди, эч ким так эсептеген жок. Бирок болжолдуу түрдө эл билет, ошол мындан чоң алай жакта болгон, Чүйдө мынагы Беловодский жакта кеминде ошол боомдо көп киши кырылып калган. Анан көлдүн могу түштүк жанагы тарабы, көлдүн түштүк тарабы качкан. Анан эми кээ бирде жана буерде жакшы ойлор айтылып кетти, кээ бир адамдар сүйлөшүп алып, макулдашып алып, келгиле ошолор менен бир мындай бир сүйлөшүп, балким мындай калып калабыз аман деп, булар дагы сүйлөшүп жүргөн да. Ошондуктан мен бир нерсени айтайын, азыр бул жерде жакшы сөз айтылды. Бир нерсени айтайын, ушул үркүн жөнүндө ар кайсы жерде сөз болгондо адамдарды мен көздөрүн карасаңыздар, мындай ошол эле бойдон өзгөрүү болбойт да. Сөз сүйлөнүп атканда 200,000 киши өлүптүр десе, 200,000 киши өлүптүр деп эле коюп атабыз да. Жаман болуп турабы десе, жаман болуптур деп коюп атабыз да. Эми ошону тиги кызым айтып кетти, эшикке чыгып эле унутуп калабыз депчи. Анан кийин негизги мен муну бала кезимден эле билем да. Адам бир жерде сүйлөшөт го, сүйлөшкөндөн кийин эшикке чыгып эле ошол ар бир маселени, ушундай адатыбыз бар инсанбыз, унутуп кала беребиз да, башка ишке кирип кете беребиз да. Анан Улан мырза туура айтат, мындай нерселерди ата бабаларыбыз, өзүбүз, силер кудай буюрса чоңойсуңар, күнүгө үйдө, мен апам ошондой кылчу эле, 10-15 мүнөт тарых жөнүндө, келечек жөнүндө, адамдар болгон мамиле жөнүндө таалим тарбия өтчү эле да апам. Ошону ар бир үйдө ушул нерсени кайталап айтып турушубуз керек. Эшикке чыкканда унутуп калбаш үчүн күнүгө кайталаш керек. Себеби инсан деген сөздүн өзү кыргызча которулушу унутуп калат, унчак деген да. Арабша нисян деген сөз. Ошон үчүн биз инсан инсан дей беребиз, ал эмне экен десе адам деп коебуз. А бирок анын түпкү мааниси
Унутчак. Ошон үчүн унутуп калып атабыз. А бирок анын дагы ошол адамзатка берилген Кудай тарабынан бир дагы бир мыйзам бар, ошого каршы коюлганчы. Сиз мектепте деле өтөсүңөр. Кайталоо бул энеси окуунун. Ошон үчүн сөзсүз түрдө күнүгө кайталап ата-энебиз балдары ушундай таалим тарбияны тарыхта айтып турушубуз керек. Эмнеге биздин ата-энелерибиз билбейт деп чүркүн жөнүндө? Себеби союз убагында ал убакта өзүнүн союзга каршы нерселердин баарын запрет кылып айттырбай койгон да. Ошондуктан азыркы ушул үркүн жөнүндө эгерде биз жаш муунга жалаң гана кинолордон эң жакшы тартылган кинолордон же ошондой эле телебирчилөрдөн жөнөтсөк, мындай көрсөтсөк, аябай сонун мындай трагедиялык көрсөтө турган болсок, баарыбыздын мээбизге калат деп айтабыз да. Мисалы азыркы жаштар, мисалы кечээ кандай кино көрдүң, муга жакшы экен деген сыяктуу болуп ушун баарына популярдуу болуп кетип атпайбы? Ошол сыяктуу эле үркүндү ошондой популярдуу кылып неме кыла турган болсок, кыргыз элдин жалпы баардыгыбыз билип бири бирибизге мындай айтып мындай жакшы экенди көрүп ар бирибиздин оюбузда калат деп ойлойм да. Сиз азыр бизге үркүндүн тарыхыбызды билдирип атпайсызбы кино аркылуу? Сизде дагы кандай пландарыңыз бар, алдында бизге кандай нерселерди жеткизип берген жатасыз? Пландар бар, анан кийин ушул дагы эле кошумча суроо агай. Могул азыр суроо болуп атат да биздин элде. Баягы интернетке качан чыгат деген сыяктуу жооп бербесиң. Эми биз бир жыл бара болуп тартты балдар, жүздөгөн балдар иштеди. Анын максаты эмне? Интернетке чыгарып эле ошол жерден бир мынтип интернеттен мындай мүнтүп эле карап коет экен, андай эмес. Ушундай сабактар өтүлүш керек да. Ушундай сабактар өтүлүп, мисалы кино ушул жерге коюлуп интернетке чыкпай. Ошо сиздер менен гана айткылачы деп ой пайда болот. Жана мен айтып келат эме болуп калбады. Ошол кинону мисалы көргөндөн кийин жанагы биз мынтип көз төрүбүз мындай эме болуп турган адамдар кинону көрүп атканда мен кече көрдүм да. Эми бул кинонун күчтүүлүгүнөн эмес, ошону көрүп аткандыктан да. Көрүп атканда көрдүм, баары ыйлап атышат да. Эркек деле ыйлап атат. Кээ бир болсо мурду мынтип жашырып тартып атат да, билип атам да. Жашырып тартып атат. Эми элдин көзүнчө шыр деп кетпесин деп атат да. Бирок ыйлап атканын мен көрүп аттым. Кечээ үйгө да барды, келип ошол тууган туушкандар, достор келип айтышты. Тектен айта албай калдык эле. Чында ыйладык дейт. Мен кыздар аял заты ыйладык десе түшүнмөппүн. Анан эркектер деле аягында ачыла баштады. Мен да жаман ыйлап атмынбы депчи, башында айтпай аткан. Демек бул нерсени көрүш керек экен да, мен ошол максатты көздөп туруп анан фильмди тартканбыз. Күлкү терапиянын планы ашыкчасы менен толтурдук деп ойлойм. Ошон үчүн эми ыйлоо терапия кылышыбыз керек. Себеби адам ыйлоо аркылуу өзүнүн ким экендигин түшүнөт. Өзүңө кел, өзүңө кел деп эсинен таанып калган адамды бетке чапкылап суу төгүп анан өзүнө келтиребиз го. Ошол сыяктуу биз өзүбүзгө келишибиз керек экен. Биз кимбиз? Кайдан келтабыз? Кандай ата бабаларыбыз ким болгон? Кандай адамдардын элдин урпагыбыз? Ошон үчүн үркүндө шейит кеткен ошол муну эми 100 000 ашык деп айта берсек эч качан жаңылышпайбыз. 100 000 ашык деп айта берели, 150 000 200 000 талашмасы эле жок, 100 000 ашык. Ар бир адамдын башы баалуу биз үчүн. 100 000 деген баш кетип атат. Ал жерде эмне деген эр азаматтар кетип атат? Туурабы? Келечекте ошо Кыргызстанды көтөрө турган, эмете турган эжелер, апалар, чоң эне, чоң аталарыбыз кеткен. Экинчиден биз ошол кан төгүлдү, ошол кан төгүлгөн, кан бекер төгүлгөн жок, ошол кан акталыш керек. Мындай жатканда азыркы биз урпактар катары ошолордун канын акташыбыз керек. Кандайча болот? Биз ошолорго татыктуу урпак болуу менен болот. Биринчиден өткөн кеткен тарыхыбызды унутпай, жүрөгүбүздө кара тактар сыяктуу сакташыбыз керек. Ошону аң сезимибизде билишибиз керек. Окуяларды майда баратына чейин. Экинчиден бүгүнкү учурдун талабына ылайык илим билимге эгедер болушубуз керек. Туурабы? Маалыматтан кабардар болуш керек. Илим билим технологияны өтө жогорку даражада өздөштүрүп, башка мамлекеттер менен тең ата өнүгө турган даражага өсүшүбүз керек. Үчүнчүдөн эң негизгиси адамды адам кылган бул ыйман, керек болсо адамды султан кылган бул ыйман дейт. Ошондуктан чыныгы ыймандын берекесинин пайдасын табыш үчүн чыныгы ыймандуу бир адам, ыймандуу бир коом болушубуз керек. Бул мен чоң атам үркүн жөнүндө айтып берчү да кичинекейимде. Анан чоң атам бир аз болсо да кыйынчылыкты көргөн да, ошон үчүн айтып берет. Атам менен апам болсо айтып бербейт. Алар көргөн эмес. Бир азырлыкта эле жашашкан да. Анан ошо азыркы ата-энелер айтып бериш үчүн эмне кылыш керек, ошол суроо болчу. Бурчта чогултуп жыйынтап айтып бересиздер. Рахмат. Жакшы суроо экен. Арбаңыздар, жанакы үркүндөгү байлардын мындай карапайым калкка болгон мамилесин ошо мал дагы ушуну неме кинодон көргөзүп кетсеңер деген оюм бар, же ушуга кандай ойлойсуңар, ушуга жооп берип койсоңор, ошол байлардын кедейлерге болгон мамилеси, ошо эгерде силер ошондой маалда болуп калганда ошо кыргыз элинин кандай ошол жагдайдан кандай чыгарып кетмексиңер деген оюм бар да.
Агайлар жооп берет буйруса, рахмат, жакшы. Бир улутту жок кылгың келсе, анын тарыхын талкала деген сөз бар. Ошон үчүн биз да тарыхыбызды жакшы билип, улутубузду жок болуп кетпеш үчүн күрөшүшүбүз керек. Бул орус падышачылыгында Орто Азия боюнча кыргыздар гана мындай кордук көргөн деп мындай наам беришибиз керек деп ойлойм. Демек тарыхты билиш керек, биздин чоңдор чабышпаш керек, э? Рахмат. Азамат. Ажар деген акылдуу, суйкайган сулуу кыз экен. Кырчындуу, кыргыз кызы аталган, атагына алам тааныган, эркиндик жолун жандаган, учуп чыккан куш экен. Азап тозок жолдорун жаш чагынан көрүптүр, ач качылык, жокчулук сай сөөгүнө жетиптир. Өз жерине жетпестен айлуу түндө кор болуп, көк бөрүгө жем болуп, о дүйнө салып кетиптир. Мындай жашоо азабын эч бир адам көрбөсүн. Жараткандын берери баардыгына тең болсун. Ушул үркүндү жыйынтыктап айтып кетсем, бул кыргыз негизинен байыркы калктардын бири да. Кыргыз эч качан ак калпагын чечкен эмес, кыргыз эч качан бирөөгө төрүн берген эмес да. Ошол канчалаган оор, мындай кыйын күндөрдө ысык суукка чыдап, ачкачылыкка чыдап, ушу өзүнүн урпактарына жеткирген биздин кыргыз жерибизге жеткирген ата бабаларыбызга терең ыраазычылык. Баракелде. Ошол үркүн деген болсо, бул биздин тарыхыбыздагы эң чоң жүрөгүбүздө кара так менен калып калган ушундай окуя болуп жатат да. Ушул үркүндү сиз бизге чыгарып, биздин жүрөгүбүзгө жетип, миң уккандан бир көргөн артык деп коет эмеспи? Ушуну көрүп, ушул биз ушундай бир 100% өзүбүзгө бир ушундай түшүнүктү ала алсакпы дегенбиз да. Мисалы Курманжан датка жөнүндө ушул тасма чыкканда биз ар бирибиз ушул жөнүндө мындай окуяны толугу менен биле алдык деп айтсам болот да. Ал сиздин кылганыңыз менен эле бүтүп калбай, ушул жөнүндө кичинекей телефильмдер болобу, кичинекей тасмалар болобу, ушундай болсо деги эле баардык биздин маданиятыбыз, тарыхыбыз жөнүндө ушундай нерселер көрүнүп турса, токтотпой эле көрсөтүп турса, бул биздин азыркы биздин келечегибиз үчүн чоң нерсе болот эле. Себеби ушул үркүн биз үчүн болбодубу? Биздин келечегибиз үчүн ушул үркүндү, ушул күрөш болду деп айтсак болот да. Ушул үркүндү биз билбей калсак, биз үчүн биз кылмыш кылган болобуз да. Ошон үчүн сизге ыраазычылыгыбызды билдирсек болот эле. Жаштардын ушундай ою таза, дили таза ушундай жаштарыбыз көп болсун. Саламатсыздарбы? Биз буга чейин алган билимибизге таянып, биз үркүндү толук эле деңгээлде билебиз, айта алам. Анткени буга чейин биз Мухай Элебаевдин Узак жол романынын, Касымал Жантөшевдин Каныбек романы жана көптөгөн үркүнгө тиешелүү биздин жазуучуларыбыз жазган чыгармаларын окуп келгенбиз да. Мухтар аябызга чоң рахмат айтмакчымын. Анткени биз мисалы кээ бир окуучулар китептин окуганда кызыгышпайт да, түшүнүш албайт. Ал эми киносун көргөндө ушу кызыгып толук маалымат ала алат деп Тез эле маалымат ала алат деп ойлойм. Демек Мухтар агайга рахмат. Мына бүгүн ошол үркүнгө 100 жыл болуп отурат. Албетте бул ушул 100 жылдан бери бизге, ушул 100 жылдан кийин болсо дагы, 100 жыл мурун болсо дагы бизге бүгүнкү күнү жетип отурат. Ошондуктан биз дагы ушул бүгүнкү биздин жаштар келечек болгондуктан биз ушул келечектеги жаш муундарга биз ушул үркүндү мурас калтырабыз деп сөз беребиз. Үркүндү улантып өзүбүз кийин ушул ата эне болгондо дагы балдарыбызга сөзсүз айтып беребиз деп сиздерге сөз беребиз. Анда урматтуу Махабат эже, жыйынтыктап ошол чекесинен бери баштай берели. Бул абдан жакшы чоң иш чара болду дейм. Себеби балдардын жүрөгүндө бул үркүн дагы бекемдей алдык, дагы ошол үркүн жөнүндөгү окуяларды кичине болсо да салалдык деп мен ойлоп кетемин. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиремин. Ушундай иш чаралар көп жүрүп турсун, баардык мектептерде болуп турсун. Биз ошондо гана жаштардын жүрөгүндөгү чыныгы атуулдук парсын, жаштардын жүрөгүндөгү чыныгы патриоттук сезимин, тарыхты билүүсүн биз ойгото алабыз. Тайэнемдин айткан бир сөзүн эскерүү катарында бир айтып коеюн. Кочкор тараптан ошо баягы элди кубалап, эл аралап, элдин жүрөгүн үшүн кетирип падышалык жанагы отряддар, анан ошентип элге сес көрсөтүп ушундай болуп аткан мезгилде бир эки жаш жаңы үйлөнгөн ошолорду коолап жүрүп кармап, анан чогулган элдин алдында атайын, анан жана баланы элге көрсүн, элдин баягы
миздин кайтарыш үчүн атайын, жүрөгүн үчүн алыш үчүн элге жана жамандык жактан тигилердин жасап келеткан кылыктарын ого бетер көрсөтүп элдин сезин алыш үчүн жана баланы чөгөлөтүп отургузуп анан бир солдатты кылычынын курчтугун өзүнүн күчүн көрсөтүш үчүн чөгөлөтүп отургузуп анан чапкан экен да. Чапканда баягы тизеден шылып кеткен экен чынында эле. Анан баягы жерден тиги кызды келинчеги жаңы эле үйлөнгөн келинчеги баягыны көрүп ушунчалык катуу эме болгонго мындай стресс болгон окшойт. Анан ылдый жакта бир эме бар экен мындай өйдө өшүк жакта тиги болушкан окшойт. Анан кийин жанагы элден чыгып эле ошол жакты көздөй эле ыйлап жоолугун колуна кармап алып жүгүрүптүр да. Жүгүрүп эле ошол жака кетиптир. Көрсө ошол жакта ылдый жагында жар бар экен. Ооба, ошол жардан жанагы өзүнүн жарынан айрылган үчүн ошого чыдай албай, кайгыга чыдай албай ошол жардан өзүн таштап өлгөн экен. Ошол мезгилдеги 1916 жылдагы орус аскердик баягы эзүүчү топ боюнча сөз кылышыбыз керек да, орус эли боюнча эмес. Себеби бүгүнкү күндөгү биз коюн колтук дос болуп бир тууган болуп жашап жаткан биздин Кыргызстанда орус элибиз бар, туурабы? Аларга карата кандайдыр биздин жүрөгүбүздө бир башкача бир сезимдер пайда болбошу керек. Ал мезгилдеги ошол аскердик эзүүчү топ боюнча гана сөз болуш керек да. Ушул сыяктуу маселелерге бир аз көңүл бурушубуз керек деп ойлойм. Анан жана жогору жакта дагы бир нерсе аябай жакшы айтылып кетти да. Биз бири бирибиз менен ынтымакта болушубуз керек, уру болуп топ топ болуп бөлүнбөшүбүз керек. Бул эң биздин баягы күчүбүздү келечегибизге балта чаба турган нерсе. 1825 жылы биринчи жолу орус аскердик жортуулу Ысык көлдүн жээгине чалгынды жүргүзгөн мезгилде, ошол мезгилде тарыхта Бугу уруусунун баягы жигиттеринин соккусу менен мизи кайтарылган экен да. Ошондон кийин 30 жыл Ысык көлдө орус эмеси кире алган эмес экен. Ал эми 1856 жылга келгенде Сарбагыш уруусу менен Бугу уруусунун ортосундагы чырды орус баягы эзүүчү аскердик тобу пайдаланып кеткен дейт да. Сарбагыш уруусуна аскердик жактан жардам, эме курал жактан жардам берип, башча айтканда биз өзүбүздүн ортобуздагы биримдикти бекем кармай турган болсок, башка топтогулар, башка баягы жаман ойдогулар биздин ортобуздагы биримдикке, ынтымакка мындай доо кетире албайт да. Ушул нерсени эске алышыбыз керек. Анан дагы эң акырында бир айта кетчү нерсе, бизде биз кыргыздарда кайдыгерлик деген нерсе бар да. Бир нерсени уксак, бир нерсени үйрөнсөк, көбүнчө мындай кайдыгер боюнча эле калып калабыз да. Жок, андай эмес. Биз канчалык мындай көбүрөөк китеп окуп, канчалык кругозорубуз кенен болсо, маселеге ошончолук терең ой жүгүрткөнгө аракет кылабыз. Мисалы үчүн бүгүнкү ушул жерде айтылган сөздөрдү ушул эле жерде уктук, ушул бойдон эле биздин оюбузда калбаш керек да. Үйгө барганда дагы керебетибизге жатып, ушул боюнча бир саат ойлонуп коелучу. Ошол 1916 жылдагы окуяларды бир көз алдыбызга алып келип, ыйлаган эне боюнча, сыздаган бала боюнча, жүрөгү боору ооруган ата боюнча, ошо качкан элибиз боюнча бир көз алдыбызга картина катарында алып келип, кино сасман катарында алып келип, өз алдыбызга жеке өзүбүзчө бир ойлонуп көрөлүчү. Ушундай ой жүгүртүү болсо, балким бизде баягы балким ошондо бизде мындай бир жеке кайдыгерлик нерсе ошондой нерселер менен жоголот болуш керек деп ойлойм да. Ошон үчүн мектепте мындай иш чаранын уюштурулушу, ушундай бир программалардын тартылышы менин оюмча биздин тарыхтан сабак алышыбызга, тарыхыбызды үйрөнүшүбүзгө абдан чоң өбөлгөлөр түзөт деп ойлойм. Чоң рахмат. Рахмат. Муктаров аке. Бүгүнкү күндө үркүн болуп эле атат дүйнөзүндө. Азыр Сирияда мисалы канчалаган адамдар кайыкка түшүп, качып, өзүнүн жеринен үркүп, баягы түшүнүксүз акыбалга кептелип, миңдеген адамдар кайыктан барат чөгөлүп, биздикилер бир айлап тоо менен ашып өткөн болсо, алар бир айлап сууда жүрүп эле атат да. Бирок ошон үчүн биз башка элдерге да кайдыгер болбостон, ошолорго дуа кылып,
Кудайдан суранып, ошо бир жакшылык алып келди, тынчылык ошол жерлерде да тынчылык болсун. Аларда бизге окшогон адамдар, бизге окшогон адам тукумдар, ошон үчүн алар дагы тынч күндө өзүнүн жеринде жашаш керек. Чогуу бир ошондо гана биздин элибизге Кудай Таалам жакшылык алып келет. Экинчиден бул балам айтты, тиги эмне үчүн чоң аталарыбыз кайгылуу окуяны айтып бере алган? Эмне үчүн биздин аталарыбыз айтып бере албайт? Анткени туура айтат. Анткени комфорт түзөбүз деп атып, биз мустактык алып келип алдык да. Жалтыратабыз деп атып, жүрөгүбүзгө муз алып кирип алдык. Улуу инсандар, Манаска окшогон инсанды тарбиялаган Жакып, Жакып баласын өзү байлыкты тарбиялаган эмес. Баласын тээ-тээк алып барып бир чабанга берип койгон, бар, тарбияланыш аякта деп. Анан Абылай ханды билесиңер казактарда. Ошондогу атасы Султанвали бар тетекте тарбиялам деп төрөлгөндө эле бир жакка тарбияга берип койгон. Эмнеге? Ошол оюн күлкүдө жыргалчылыкта чоңойгон адам ошондой болуп калат экен. Ошон үчүн кимди эгер атасы же апасы машина менен мектепке жеткирип атса айткыла жок жөө барам дегиле. Жөө келип кеткиле чын. Качан адам кээ бирлерибиз айтабыз да, мен көргөн кыйынчылыкты балам көрбөсүн. Жок, кыйынчылыкты көрсүн. Ошондун оорчулуктун мустак сууктуу бала билсин. Анан анын жүрөгүндө жакшы жаманды ылгап алуу, ак караны ылгап алуу пайда болот. Ошон үчүн биз бир жыргалчылыкка мындай оюн күлкүгө эмес, балким ак караны таанып ала турган бир мыйзамдарды алып келишибиз керек да. Кудай Таалам биздин башыбызга дагы ошо биз менен бирге эле дүйнөнүн башка элдерине дагы үркүндөй болгон жаман бир апаат окуяларды алып келбесин. Анан сиздер менен биз дагы Кудай буйруса жолугушабыз, кийинки проекттерди иштейбиз, а балдар. Жана комфорт маселесинде айта турган болсок, баланы кыйынчылык дегенде баягы шаардыктарды кичине айылга көчүрүп, айылдыктарды кичине шаарга көчүрө турган болсок, анда экөө бири биринин кадырына тезирээк жетеби дейм да. Айылдын баягы жерге жакын болгондугу, ишке жакын болгондугу, ак менен караны ажыраткандыгы, баягы жакшылык жамандык деген нерселер ошолордун баардыгы баланын тарбиясында чоң роль ойнойт экен. Ошон үчүн шаардык балдарды сөзсүз түрдө 3 айлык каникулда тай ата тайэнесине, чоң ата чеңенесине жөнөтүш керек. Мен министр болсом ошондой чечим кабыл алмакмын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип, бүгүн сиздер менен жаштар менен жана төрүбүздүн коноктору менен чечимдер чыгарып алат деген ойдобуз. Жаратканыбыз дүйнө жүзүнө жана элибизге, журтубузга ыйман береке берсин деп тилек кылабыз. Кийинки оодон амандашканча жаштар сүйлөшүн теле долбоору коштурушат. Саламатта калыңыздар.